Салам, достор. Азыр мен силерге көргөзүп берем. Аренданы кандай издесе болот. Бирге деген приложенияны Play Market'тен көчүрүп аласыңар. Ага кирип туруп тандайсыңар. Транспорт деген, аренда транспорт деген бөлүкчөсү бар. Бул жактан Москва деген шаарды тандаш керек. Москва деген шаарды тандап туруп, арендага киресиңер. Транспортка кирип арендага киресиңер. Бул жакта мына машиналар турат. Машиналарды каразыңар болот. Сүрөттөрүн карап, условиялар жазылган полностью, номерлери жазылган, ошолорду толук окуп чыккыла, сүрөттөрүн көрүп, эме кандай условиялар, кандай шарттар коюлган, ошолорду толук таанышып чыгышыңар керек внимательно. Объявлениялар аябай көп, саатынан бери, секундасынан бери жазылыптыр бул жакта. Сүрөттөрүн көргүлө, жакшылап таанышып чыккыла, условиялар бар, машиналардын маркалары, моделдеринен бери, жылдарынан бери жазылыптыр. Газ коюлганбы, коюлган эмеспи. Под выкуптагы мындай машиналар бар экен, варианттар. Ушуларды жакшылап таанышып көргүлө, условиясын жакшылап окугула, чалып сурагыла, түшүнбөй аткан нерсеңер болзо, суроолоруңар болзо бергиле, уялбай эле. Бардыгын такташтырып сурап алып, анан кийин минустарын, плюстарын бардыгын таразалап чечиш керек. Анткени мошенниктер көп, ошолорго алданып калбагыла, арзаныраак условияларды издеп, караштырып, өзүңөргө жаккан машинаны аренда жагынан дагы арзан, таксопаркында условиясын сурагыла, кандай выходной барбы жокпу, газ барбы жокпу, ошолордун бардыгын такташтырып сурашып чечиш болуп, анан кийин эгерде условиясы жакса, анан кийин адресин сурап, адресине барып, анан кийин машинаны көрүп, ал машинаны көргөндө дагы бир сыйра сүрөткө тартып алгыла, полностью чийик жерлер барбы, сынык, мындай салонун сыртын полный видеого тартып, сүрөткө тартып, келишим түзүп, мисалы бир жума мурун айтышым керекпи, 2 күн, 3 күн мурда айтышым керекпи деп ошолордун полностью неме тоолганан кийин тапсаңар болот. Бул жакка мына өзүңөрдүн профилиңерди жазып, өзүңөрдү объявление калтырсаңар болот. Бул жакта полный бардык услугалар бар. Квартира снимать этсеңер болот. Бардык нерселерди ушул приложениядан. Достор, мына кийинки приложениям жерде шуруу деген приложение. Бул жак квартира издегенге, жумуш издегенге удобный, бирок мен бир сыйра карап чыктым. Что-то аябай аз экен бул жакта аренда, такси жөнүндө объявлениялар. Ушул мен бул видеодо айткан сөздөрдүн бардыгын эле буга чейинки дагы бир видео тарткам, ошондо кененирээк айткан болчумун. Эгерде ал видеону көрө элек болсоңор, ссылкасын описанияда калтырып коем, ошол видеону да көрүп чыккыла, аренда жөнүндө видео. Мына бул жактан поисктен жазып такси деп анан поиск кылып көрдүм. Бул негедир мейманканалар эле чыгып эткен бул жерде шуруудан. Аклейка деп көбүнчө услугалар эле чыкты бул жактан. Жүк ташычу услугалар аябай көп экен негедир. Ушул жактан да бирок чыгып калат чыгар, ушул жактан да издесеңер чыгат. Мен мурда карап жүргөн болчумун. Где-то бир жарым жылдай болуп калды окшойт. Мен да ошо арендага машина карап издеп, ушул жактан тапкан эмесмин, бирок бул жактан издеп таппай, мен Авитодан тапкан болчумун. Азыр Авитаны да көргөзүп кетем. Нам сдается автомобиль, не такси дейт. Мына доставкага ушундай машина бар экен, карасаңар 1200 рубль экен. Ушул жактан да ушинтип издесеңер болот, шылза өзүңөр көрөсүңөр чукулап. Телефон номерлери чыгат, условия жазылуу болот, ошолорду өзүңөргө ылайыктууларын карап табып, ИП деген жана лицензия керек деп аткан, ошол лицензия, путевой лист полностью ушул жакта бардык услугалар бар экен. Ошо бул поиск деген кнопка бар экен. Поиск деген кнопкага өзүңөргө тиешелүү сөздөрдү жазып, ключевой сөздөр менен да издеп көрсөңөр болот. Мисалы жумуш деп жазып көрдүм мен. Мына бул сайтта жазылып турат го, башында кызыл тамга менчи.
внимание, деп, мошенниктерден абайлагыла, деп, ошондой эле да, мошенниктерден абайлагыла, алдын ала эчкимге акча которбогула, өзүңөргө сак болгула, этият болгула дегендей. Бөтөн элде, бөтөн жерде жүрөбүз. Бардыгыбыз мекенибизге аман эсен кайтып баралы, бөдө кырсыктан алыс болуп. Маңдай терибиз менен кыйналып тапкан акчабыз өзүбүзгө буйрузун. Ошон үчүн өзүңөрдүн мээнетиңерге өзүңөр күйгүлө, туугандар, алданбагыла. Мына бул жакта бардык мындай көрүп атасыңар разделдерди. Буюм, сатам, алам, квартира, бардык нерселер бар экен бул жерде. Бирок көп чукулаган канча түшүнгөн жокмун. Бир сыйра эле тартып чыгарып атам. Өзүңөр дальше улантып түшүнүп кетесиңер го деген ой менен тартып атам буну. Эми араңарда билгендер дагы бар, билбегендер дагы бар. Мен мисалы билбей ушул нерселерди билген эмесмин. Эми көбүнчө мага жазып суроо берип аткандар көбүнчө Москвага жаң келгендер, билбегендер экен, ошолорго пайдасы тиет деген ой менен. Бул видеого лайк басып, комментарий жазгыла, кандай немелер сурооңор болсо, кандай минустар бар, плюстар бар ошолор жөнүндө. Мына кийинки приложение Авито деген приложение, бул приложениянын да көргөзүп кетүүнү туура көрдүм. Бул аябай эле бир топ эле удобный экен. Мисалы тиги жерде Шрубергеруга караганда, анткени бул орустардыкы, буга аябай көп миллиондогон кишилер кирет. Ошо соответственно эми кандай десем көбүрөөк акча табат тигилерге карагандачы. Ограниченный эмес, ошон үчүн жакшыраак доработка кылышыптыр буну. Удобный экен да аябай пайдаланганга. Мисалы мына аренда автомобиля под такси деп жаздым поискечи. Жазам чыктым, ошон мондай машиналар 800 деп коюптур. Эми бул фейк ко деп ойлоп атам, билбейм кандай условия менен алышат. Өтө деле арзан койгонго деле мындай көп деле ишенербегиле. Бул Авитода көбүнчө мошенниктер аябай көп, негизичи эми бардык жакта эле бар. Ошон үчүн жакшылап трезво ойлонгула да, мындай жомокторго ишене бербей, жакшы бала болуп, жакшы адам болуп жүргөнүңөр үчүн эч ким мындай деп ойлобойт. Бул жакта Москва слезам не верит деп коет го. Ошон үчүн өзүңөргө бекемирээк болгула туугандар, алданбагыла. Бардык условияңыз менен так туура неметкиле окуп чыгып таанышып анан кийин карагыла. Мисалы бул жакта бир плюсу бар экен, приложение удобный болгон үчүн профилине киресиңер, профилине кирип туруп кандай мындай объявленияларын берген объявленияларын полностью мындай карасаңар болот да, прозрачныйраак тигиге тигил жакка карагандачы. Бул Авитода историясын текшерсеңер болот. Бул ошо объявленияны чыгарган киши ишеничтүү кишиби, ишеничтүү эмес кишиби, ошолордун баардыгы чыгып калат экен бул жакта. Номерлери бар, жазсаңар болот Авитодон деле и прямой неметсеңер болот. Мисалы карагыла, мисалы мондай машиналар бар экен, Volkswagen Polo аренда дейт, под такси дейт, 1650 экен. Полный жазылыптыр бул жакта. Эми өзүңөр да кирип карагыла. Мисалы бул видеону көрүп неметкенден кийин булар не актуальный болуп калышы мүмкүн. Бирок дайыма актуальный болот бул приложениялар. Канча жылдан бери пайдаланып келатышат ушул приложениялар менен. Эгерде булар силерде жок болсо, Play Market'ке кирип көчүрүп алып ушинтип эле. Эми пример катары көргөзүп атам да бунучу, как видео урок катары. Билбегендер көп да ошолор билип алсын деп. Дагы кандай приложениялар бар, дагы кандай ыкмалар менен машиналарды тапса болот, ошолорду комментарийге жазгыла сөзсүз туугандар. Бири бирибизге кичине жөлөк таяк бололу, бири бирибизге поддержка берип бардыгыбыз бул жакка акча табайлы деп иштегени келдик. Эч ким жыргагандан бул жакка келген жок. Ошон үчүн бири бирибиздин кемчиликтерибизди айта бербейм, мындай бири бирибизге кичине мындай пайдабыз тийсин, кичине болсо дагы поддержка бололу бири бирибизгечи, ынтымактуу болуп калп эле каякта бир сөздөрдү сүйлөй берип бири бирибизди оскорблять эткенде эч кандай толк чыкпайт. Ошон үчүн туугандар, бардыгыбыз тең мындай чоң эле
адамдарбыз. Ошон үчүн адекватныйраак бололу. Комментарийге да жазгыла, ким кандай таксопаркта иштейт, кандай немеде иштейт ошол. Эгерде билген адамдар болсо, арендага берген ишеничтүү кишилер болсо, ошолорду тыштай кетсеңер болот, номерлерин комментарийге жазып, сунушуңарды, суроолоруңарды калтырып кеткиле комментарийге. Бул видеону таратканга жардам бергиле. Бөлүшүп, поделицаны басып, лайктан басып, эгерде жакса. Эгерде жакпаса, дизлайк баскыла, кемчиликтерди жазгыла, эмне үчүн жаккан жок, сөзсүз. Ошол достор, ушундай жолдор менен арендага машина тапсаңар болот. Ишиңерге ийгилик, кылып аткан жумушуңар берекелүү болсун. Бул Москвага кандай, Россияга кандай максат менен келдиңер, ошол максатыңарга жеткиле. Кудай колдосун, ошо ишиңер жүрүшсүн. Ошо чоң рахмат бул видеону көргөнүңөргө. Бул каналга катталып, дагы мындан да бөлөк жакшы видеолор бар, пайдалуу, ошолорду көргүлө. Чоң рахмат.